Кутман таң. Бүгүн биз сиздер менен айымдардын курун жасаганды үйрөнөбүз. Биринчиден бизге мындай полоска, булгарыдан полоска керек. Кесип алабыз өзүбүздүн размерибизге. Анан калың булгарыдан алсак, четтерин тикпей эле бир слой кылып кесип алабыз. А жукараак булгары болсо, например, менин колумдагыдай, бул деген ойдун жукартылган булгарысы. Эки слой кылып, четин ичин клей менен жабыштырып, четтерин тигебиз. Машинная строчка менен. Анан бизге деген пряжка керек. Мындай пряжкабыз бар. Бул 3,5 сантиметрлик кур болот. Шымдын куру. Пряжкабыз да 3,5 сантиметрга. Анан курдун мындай шурупу керек. Курдун размери жөнүндө айтып кетейин. Размерин кантип билсе болот? Силердин размериңерби же силердики эмес кур выбирайт деп атканда. Мол тешиктердин кийип атканда бул курдун учу тешиктин ортосуна келсе, мол тешиктердин анда бул силердин размериңер. Бул булгарынын чети аккуратно көрүнүш үчүн биз муну атайын краска для уреза деп коет. Ушундай краска менен боеп чыгыш керекпиз. Анын кисточка менен боесо болот, атайын приборлор бар, роликовый. Мен болсо мындай губка менен боейм. Боеп бүткөндөн кийин акыркы штрих, экинчи карматкычты киргизип коебуз. Болду, кур даяр.